Борбор қаланың милиция қызматкерлерінің күні саптық құрамға тезілу менен башталды. Алар егемендүүлік күні Қарақырғыз автономиялы облысының түзілгенінің 100 жылдығын белгілі іс-шараларында аянттағы қоғамдық қауіпсіздікті көзімілдейд. Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын башчысы коомдук тартипти жана жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу талаптарын койду. Масталык майрамдык иш-чаралар учурунда укук бузууларды аныктап, бөгөт коюу чаралары милдеттендирилди. Элдин Бишкек шаарынын тургундарда көп келиши күтүлүүдө. Ошон негизинде биз өздүк курам ички иштер министрлиги жана кошумча кызматтардан дагы бизге жардам беретинде 4 миңге жакын 3,5 миң жалпы алат аянтында болот. Андан сырткары 500 кызматкер бул шаардын ар кас бул 4 районунда дагы иш чара өтүү жерлери бар. Ошол жерлерге дагы бөлүнүп кызмат өтөө негизинде. Азамат Токтоналиев ички курамдын формасын, кызматтык күбөлүгүн жана төш белгилерин текшерди. Салтанаттуу кырдаалда өзгөчөлөнгөн кызматкерлерге ведомстволук сыйлыктар тапшырылды. Алардын бири милициянын кенже лейтенанты Айзада Жумадылова. Анын айтымында мекенге кызмат кылуу ар бир адамдын ыйык милдеттеринин бири. Ар бир кадамыбыз баскан турганыбыз, ар бир мүнөтүбүз кылыштын мизинде турат десек болот. Бирок ошого карабастан жумушубуз өзүбүзгө жагат, элибиз үчүн кызмат кылган жагат. Отузунчу августтан 2-сентябрга чейин милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипке өтүшөт. Ага 4 000 кызматкер тартылган. Борбор калада массалык майрамдар өтүүчү жайларда коомдук тартипти камсыздайт. Ал эми жаңы окуу жылынын алгачкы күнүндө 1 000 кызматкер шаардагы мектептердеги тартипти көзөмөлдөйт. Иният Эргешева, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.